Бул биздин Эрсактын эң сонун, сүйүктүү это креми. Муну биз баягы массажный крем десе, анча көңүл бурбайбыз да. А так бул массажный крем эмес, бул скорая помощь. Гайморитке, азыр сиз сурап атасыз, кандай алып колдоном депчи. Гайморитке мондай идишке 100 грамм сууга кадимкидей эле ачып туруп эле, это бир чайный ложка саласыз, аралаштырып туруп эле. Анан баягы дарат алганда мурунга суу алабыз го, ошондо мурунду суу алып туруп эле мыяка чейин ачыштырыш. Аябай ачыштырат, конечно, эми кичине чыдап турушубуз керек да. Анан жок, ага чыдабасаңар, анда могу жерге сыйпаш керек, могу жерлерге массаж кылып сыйпаса, анан башты чалкалатып жатыш керек да, прям моундай кылыпчы. Анан оозго ириңдер келет да, могу жерде шишик, могу жерде баягы ириңдин баардыгы прям оозго келип кетет. Мындай жатыш керек, жамбаш или? Вот так чалкалап, чалкалап, диванга прям мынтип баш салаңдатыш керек да. Баш салаңдап турса.